пияз бар эле да бул жерден. Пиязды терчи элек турмушумду билбейт да, буга чейин кандай болгон. Как будто бир асмандан түшүп калгандай элестетет да. Анан ушул эле базар иштегенбиз. Мен тачка түрчү иштегем убагында. Тачка түрткөм. Роза эжемин жанында турганыма эле кубанычтамын. Сыймыктанам. Анткени тарыхый инсандын бир тууганы да. Ошо Чыңгыз Төрөкулович баштаган жолун улай бергиле. Рахмат. Болот, болот. Болот, болот. Колдору тешик, мектеп суук, 71 жылы уже бул мөнөттөн өтүп кеткен. Олуялуу жерден жамы журтка элге бата кылдык. Алгачкы менин ушул мамлекетке кызмат кылуу ишим ушул жерден башталган да. Ушул айылдан. Ушул айылдан башталган да, ушул мектептен башталган. Теңдеш бир сага жер жоктой, айылым молдо асаным. Саламатсыздар урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүн Супер ТВ телеканалы Талас жергесиндебиз. Коомдук ишмер Кайрат Куштобаевдин бүгүн бейнесин ачып, дал ошол инсандын айылында, ошол инсандын жеринде коноктобуз. Кайрат мурда өзү да келип калды. Ассалому алейкум, кандайсыз? Талас жергесине кош келдик. Жакшы, жакшы келдиңер. Кудай буйруса кош келдиңер. Бул Талас жергеси негизи биздин ошол Талас облусунун борбору. Бирок менин айылым азыр деген мурунку Кара Бура району Чыңгыз Айтматов району болуп калган азыркы күндө. Анан Жөөндөбү айылы, бирок азыркы күндө Молдасан айылына барабыз да, кудай буйруса. Ошондо азыр биз Талаш шаарында турабыз. Талаш шаарынан дагы канча километр ылдый ичебиз? Азыр менин билишимче бир 70-80 километрдей ылдый ичебиз да, кудай буйруса. Биз сизди коомдук ишмери катары тааныйбыз. Бүгүн теле көрүүчүлөргө сизди дагы кайсыл жагынан ачабыз. Эми баягы жигитке 70 жыл кылат дейт, анысы кандай өнөрүбүз көп. Эми азыр кудай буйруса эфир аркылуу көрсөтөбүз да, айтабыз да, кудай кааласа. Анда мындай кылайлы, маегибиздин мындан аркы бөлүгүн сиздин айылыңыздан барып уланталы. Айылыңыз менен сиз туулган жер, сиз өскөн жер, сиздин балалыгыңыз кандай өткөн, сиздин окуган мектебиңиз, айылдаштарыңыз, айтор сиз жөнүндө бүгүн сизден жана сиздин айылдаштарыңыздан сурайлы. Кеттик да, жүрүңүз, кеттик. Кыштообаев Кайрат Дарканбаевич туулган жери Талас облусу Чыңгыз Айтматов району Жөөндөбү айылы. Туулган күнү 30-июль 1982 жыл. Билими жогорку, бир катар долбоорлордун негиздөөчүсү, коомдук ишмер, үй бүлөлүү. Урматтуу Супер ТВнин көрүүчүлөрү, биз азыр Айтматов районуна караштуу мурдагы Жөөндөбү, азыркы Молдо Асан айылына келип турабыз. Мен айылыма жана үйүмө кош келдиңер. Негизи буга чейин дагы ар тараптуу менин досторум бар, тааныштарым бар дегендей, жакындарым бар дегендей, анан бул бала каяктан болот экен, каякта жашайт экен, как будто баягы бул Кайрат асмандан түшкөндөй элестеткендер бар азыркы күндөчү. Бул тиги байдын баласыбы же бир чиновниктин баласыбы дегендейчи. Мен жөн гана бир карапайым үй бүлөдөн чыккан баламын. Атам дагы өзү негизи беш бир тууган болгон, эң ортончусу болгон, төрт уул бир кыз. Анан бул атамдардын негизи тагдыры оор болгон да. Айта кетейин эми баягы үйдүн тааныштары элекке чейин. Жетим өсүшкөн да булар, баягы ата энеси эрте каза болуп калып, анан мындай кыйынчылыкты көргөн болгон да. Анан бирок ошондой болсо дагы азыр бир өзүм мындай ойлоп кетем да, ушундай бир жакшылыгыбызды атам да көрсө болмок депчи. Эми кудай буйруса эми баягы өлгөндүн артынан өлмө жок деп коет. Эми кудайга шүгүр артында калган балдары, мынакей биз алты бир тууганбыз, алты бир тууган эң улуусумун, эки кыз төрт балабыз. Азат, Айжан, Бекзат, Арзымат, Майрамкан деген бир туугандарым бар. Азыр баардыгы өзүнүн үй бүлөсү менен, өзүнүн иш тирликтери менен, кудайга шүгүр азырчы. Анда эмесе атам деп калдыңыз э? Атамдын көзү өтүп кетти. Атаңыздардан канча жашыңыздарда айрылып калдыңыз? Негизи мен окууну бүткөндөн кийин эле бир эки үч жылдан кийин эле айрылып калдык. Мен окууну бүткөндөн кийин элечи. Анан менден кийинкилер кичинекейл болуп калды да. Ошондо кийинки бир тууганыңыздарга сиз ата ордуна ата болгон турбайсыз. Ата ордуна ата болдук. Анан эми баягы убагында деген жакшылык болуп, бир материалдык жардам бере албасак дагы жүрөгүбүз менен буларга бир сүйүү тартуулап турдум да, бир мындай келечек тилеп турдум. Мына жараткан кудай бүгүн мындай жакшылыкка
Бая кандай айтсам, жол турганына миң мертеге ыраазычылык билдирем. Анда сиздин ата конушуңуз менен таанышалы. Ооба, ата конушум. Бул сиздин айылдагы ата энеңиздин үйү. Бул менин өзүмдүн өскөн, чоңоюп өскөн жерим. Мен бул жерден мына ар жактан бала кезде эсимде бар, мындай бакан менен суу тачышым да. Бакан бар го, кадимкидей мындай бакан менен жыгачтан. Ии, мындай кылып, анан азыр көрбөйм ал бакан менен ташыгандарчы. Бир илмектер бар болчу, ушул илмек менен чака менен 10 литр 10 литрден. Өзүм кичинекеймин, бирок бул жерде да эски үй бар болчу. Мына ошол жакка алып келчим, анан бул үйгө алып келип ташычым да. Анан келип үй бар болчу, мурда. Бул тээ жактан алып келген суум бул жакка келгенде жыгылып чалынып, жыгылып калып, ызаланып, ыйлап ошол күндөр өттү да, суу ташычым бул жактан. Анан негизи эле биздики бир коридору менен бир 2 комнаталуу эле временка болчу ушул жерде. Эми анын жанагы сүрөттөрүн мен тартып калдым атайын баягы архив үчүн өзүбүзгө. Азыр баягы заман талабына жараша эми жаңылануу, өсүп өнүгүү деген нерсе азыр бир эле бир үйлөдө эмес, мамлекетте деле болуп атпайбы? Ошонун эсеби менен бир жаңы үй салалычы деп анан бир тууган менен кеңешип, бул жакта бизде негизи бир туугандарымдын баардыгы азыр шаарда, Бишкекте турабыз баардыгыбыз. Бирок бул айылда азыр менен кийинки иним Азат деген иним азыр өзү мал жандыгы менен, өзүнүн үй бүлөсү менен ушул жерди өзү карап алып калды да. Ата энеңиздин үйүндө жашап калган экен, э? Ооба. Ошондо бул жерде үйдү бузуп жаңы азыр жаңы үйдү тамды салдырттык. Эми кудайга шүгүр бай эл катары, эми эл алды болбосок дагы эл ортосу. Анан мына азыр дагы да болсо бул жака дагы ушундай бир курушта жүргүзөйүн деп атабыз. Негизи эле биздин негизи эле Талас өрөөнүндө жер кенен го, негизи эле мындай айткандачы. Анан мен үйүм дагы аябай кенен да бул жактан деген, аябай кенен. Анан могу жакта деген эме бар да, суу агат да биздечи, эки суу агат мынжерден. Бул жерден кичинекей суу агат, анан ар жагына деген чоң суу агат. Анан кыш жай дебей мен ушундай элем да, жуунчу элем да. Суукка карабай, ызыкка карабай, мына арыктагы сууга. Мына арыктагы сууга эле жуунчу элек. Анан эгер суу сап кетсек, азыркы күндө биз тим эле суу тандап калып атыпбы? Филтрлеген суу ичебиз, анан баланча суумак алабыз депчи. Азыр бизде андай жок эле. Мына моу суудан эле жатып ичип чоңойгон баламын мен. Ушул суудан ичип чоңойгон баламын. Тээ жакта чоң суу бар, ал жерден деген башымды жууп жүргөн баламын. Бул суу сиздин балалыгыңыздан бери балалыгымдан. Анан менин эки карындашым бар да, бири Айжан, анан Майрамка деген карындашым бар. Анан үйдөн баягы тил угат да апамданчы. Көрсө булар деген эме кылыш керек, кылчу экен да. Идиш жуу десе табактардын баарын көтөрүп келип кашыгы менен кооп турам, аракка ыргытыш экен да. Өзү жууп калат. Анан ыргытыш экен дагы, анан жуулганы жуулат, чоң табактан алып кетет. Бирок тиги кашык вилкаларын баары агып кетчү экен да. Анан үйдө вилка жок, коноктор келгенде бере албай калчык да. Анан гана берки вилка, кыйшык вилка гана деп эми ал бала кезде ушундай болчу экен, ушундай. Анан бул жерден чөптү чапчу элек, чөптү чапчу элем чалгы менен. Анан тиги ичинде деген кумурскалар бар, алар чакчу эле. Балалык кезим, бактылуу күндөрүм жараткан Кудайыма миң мертеге шүгүр. Мына ушул жерде бизди мындай бактылуу кылып бир туугандар менен, апабыз менен, мына Кудайга шүгүр азыр апабыз биздин колубузда. Апаңыз өзү шаарда, сиз шаарда, апам менин колумда э, шаарда. Карим мырза, мындай кылалы анда, сиз Бишкекте менен чыгып атканда телефон аркылуу сүйлөшкөнүңүздө мен айылымды көргөзөм сага, козу карын терген жеримди көргөзөм, пияз терген жерлеримди көргөзөм дегенсиз. Анда айылыңыз менен биринчи кыдырып келбейли, айылыңызды жүрүңүз, айылыңызды көрүп келели. Карим мырза, сиздин балалыгыңыз өткөн талааларга ошондо эмне менен барабыз? Ат минебизби же эшек минебизби? Негизи мен азыр эшек деп калган, мен эшекке да сүйрөлгөм да. Бул жерде мына мындайнан эшекке сүйрөлүп келгем да. Анан апам алдынан чыгып камыр менен нан кылып аткан экен, баягы алдыман чыгып тосуп калган. Айтып берсең аябай мындай кызыктуу окуялар аябай көп болот экен да. Анан азыр эшек дагы жок бизде, азыр мындай алып бара турганчы. Мына азыр биздин деген өзүбүздүн баягы темир турп современный эшек менен барабыз, современный эшек менен барабыз. Бирок ага чейин биздин үйдөн кирип дамсыз болот командаңар менен. Саламатсызбы, кандайсыз? Салам, кандайсың? Жакшыбы? Кел бактысың, эми дасторкон жегин отуралы. Дасторкон жегин отуруп сиздин апамдын жастыгы менен тааныштырайын. Сиздин айыл э. Кел, рахмат. Келгиле коноктор, гана команда келгиле. Негизи могу жаздык деп калбадыкпы? Жаздык деген жаздыкты азыр тыштап коюптур негизичи, азыр заманбап тыштап коюп го. Мына тыштап койгон жаздыктар мондай да. Негизи бул жаздык дегеним бизде бир сары жаздык бар эле да. Сары жаздык мунун ичинде да. Үйдө туруш. Анан ал сары жаздык ал жагында чоңдоңдөгү биздин айылдын бренд дебедимби? Сары жаздык биздин бир туугандарыбыздын бренди да. Кимибиз болбосун ошол жастыкта башыбыз түзөлүп жатып, анан шилекейлерибиз агып, ошого баягы балалык күнүбүздүн баягы эмблемасы басылды да. Анан мен ошону аябай баягы кээ биринде шаарда кандайдыр бир мындай иштерибиз болбой калгандабы, же кандайдыр бир бирөөлөр тараптан туура эмес мамиле болуп калгандабы, кээ биринде ойлонуп кетем да, үйгө барып ошол бир сары жастыкка башымды коюп жатып келип эс алып келсем депчи. Бактылуулук күн аякта. Ооба, кана эми тамак ичели. Ооба, амин.
Құран оқып қойылы атама? Ауа. Атама Құран оқып қойылы. Мен дайыма тіге айлы келгенде шо атама Құран оқып тұрамын да. Негізі өткен кішіге Құран оқып тұрғанымыз бұл жақсы нәрсе екен да. Аузу биллахи минашайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин рахманир рахим. Дөң өзгөчө бир мындай эме да, бренд да. Дөңдү бизде Шамал менен тосолотуп отурбуз экөөбүз. Шамал. Бул бренд, бул деген биздин айылыбыздын чоң дөңү. Бул жерде көк бөрү болот, тойтумалык болот, ушул жерде болот. Анан бул дөң мен үчүн бир чоң тарых да, бул менин бир тарых, бир жашоомдогу тарыхтын бир бөлүгү. Бул чоң дөңдү кыдырып, койда жайдык. Бул чоңду чоң дөңдө жүрүп, коз карын терип саттык да. Анан негизи эле мен бул жерде айтып кетейин, бул тарых үчүн. Келечек үчүн билип коюш керек да бул нерсени. Менин балдарым да биле кетиш керек. Менин чоң атам Көчөрбай болгон. Көчөрбай чоң атамдын жери, негизи жер деген жери ушул. Төртүнчү деген жер экен ушул жакта. Мына ушул жерлерде жердешкен экен да менин чоң аталарым негизи. Анан баардык ушул жака айыл болуп келип туруп отурташып калып эле ушул жерден анан көбөйүп кетишкен да. Мына ушундай өткөн бул жактан. Ушул дөңдөрдө козу карын тергенсиздер. Ооба. Козу карын тергенбиз. Анан козу карынды барып Казакстанга барып сатканбыз. Анан баягы козу карын терип атканда биздин кошуна балдар менен чыкчык да. Анан баягы улуулары бар, арасында кичүүлөрү бар. Анан чыккандан кийин баягы жамгыр жаап күн күркүргөндө козу карындар өзү мындай бир аппак аппак болуп чыгып калат экен да. Анан ошондо жанагы шапкалар болобу, кийимдер болобу, мындай көрүп калсак эле бул баягы район меники дегендей эле бул территория меники, бул территория меники деп ушинтип терчилик. Мына ошондой козу карын терип жанагы тиги пиязга барып иштеп жана башка дагы иштерде аракет кылып бүгүн ошолордун үзүрүн көрүп атам. Ушул жерден сиздин ыр жазганга саптар ушул жерден келчү окшойт э? Негизи мындай ошо мен да жазып калчу элем мектепте окуп жүргөн кезимдечи. Аны менин айрым классташтарым билет, үйдөгүлөр билет. Ал нерсенин баардыгы тарых үчүн бүгүнкү күндө менин сейфимде сакталып турат. Ошол жазган жазмаларым, ошолорду көрүп бүгүн айрымдарын көрүп уялып, айрымдарын көрүп шыктанам да ушунчалыкчы. Анан аябай сонун ошол чыгарма, ошол мен жазган ырларымдын айрымдарын азыркы күндө мен звездамын деп атын айтпай эле коеюн, мен звездамын деп жүргөндөр ырдап жүрөт менин ырларымдычы. Сизден да кандай ыр сураналы, эми ыр жазган адам ырдап деле коет го кээде. Жок, негизи мындай болот экен, бирөө жазма жагынан кыйын болот экен, бирөө айтма жагынан кыйын болот дегендей мен айта албайт экем да, бирок жазып коет экем кичине. Бирок эми суранып калдыңар, ушул айыл үчүн жазган бир куплет ыры бар эле. Эми ал деле толук бүткөн эмес, бирок өзүмдүн ички дүйнөмдөн ушу комузду кармап отуруп анан жазып калдым эле. Тогуру чап айыл четтерин гүл жайнап өскөн тектириң шаркырап аккан сууларың айылым кичи мекеним айылым менин айылым алыста жүрсөм сагынам теңдеш бир сага жер жоктой айылым молдо асаным айылым кичи мекеним. Бул ырыңызга оонду ким жазып берди? Өзүм эле жазып алам. Оонун дагы мындай экен да, оону аткаруучусу. Ооба, сөзүн жазган баардыгы менин деген да. Өзүм автор. Карип мырза мындай деп калдыңыз жана козу карын тергенден тышкары пиязга дагы чыгып иштечим деп айтып калдыңыз. Сиз пияз талаасына иштеген талаага да баралы анда? Баралы.
Бул жагы Тамик совхоз деген айыл Манас районуна карайт да. Ошол бала кезде биздин кошуна колоң балдар менен биргеликте мына ушул талааларга келип, мындай могул жердин баардыгы эле пияз эле да. Азыр карасам мындайкей карасам бул жерде буудай, арпа, беде сеп койгон экен, пияз бар эле да бул жерден. Пиязды терчи элек, анан сумка-сумкалап пияз талчы элек да, акчабызды дагылчы элек. Анан ушул жолго түшүп алып, тетиги тоолор эмек алып барат. Биздин айылга барат да. Жөндө Молдосан айылына алып барат. 10 километр аралыгычы. Ошол жака чейин жөө, эгер автобус өтпөй калса, биз жөө сумка көтөрүп кетчү элек. А өзүңүздөрдүн айылда пияз жок беле? Бул жака эмнеси? Жок, бул жакта жалаң ушакта пияз экчү элек. Бизде пияз тикпейт. Бул жактан деген биз акча да табабыз. Пиязды алабыз дагы, экиден сумка берчү эле. Негизи бирден берчү эле, бирөө бекитип алчу элек да. Ошондо пиязды акыга иштеп бересиздер да бирөөгө, э? Акыга иштеп беребиз да. Анан бирден эле түзүккөдөн эле пияз берет. Анан бирок и шабашкасын акырын бир пакетти алып кетчү элек да. Анан эми аз бул жерде туугандар деле бар, тааныштар деле бар. Эгерде бул эфирден көрүп калса, айтат болуш керек менимче. Жамбылга барып сатчу элек, анын баары акча кылчу элек. Анан жолдо кетип атып жөн кетпей мына могу жактын баардыгы эле жийде, мындай кызыл чоң чоң жийде да, ошол жийдеден жеп кетчү элек. Анан бул жакта Казакстанга да өтүп кетчү элек, помидор терип келчү элек. Кыскасы, балалык күндөрүм аябай жакшы бир күндөр менен өткөн экен. Бунун баардыгы бүгүнкүндө дагы бир жолу мындай ийгиликти алып келип, мени жакшы бир ишке шыктандырган ушул нерселер болуп атат да. Азыр балдарыңызга ушул нерсени айтып берсеңиз, жомок үчүн жомок, э? Жомок да. Алар деген азыр мисалы ойлонгон ою, баягы айткан сөздөрү башка да. Бүгүнкү талап, бүгүнкү замандын талабы башка болуп атпайбы? Азыр технология өнүгүп атат да, алардын көз карашы башка. Анан ошол бүгүнкү замандын, бүгүнкү учурдун талабы менен эми аларга ошондой тарбия көрсөтүп атабыз. Бирок мындай айтып атабыз, баягы баштан өткөн нерсеничи, балам, баягы оңой оокат жок. Менин атамдын үчүн тарбиялачы негизичи. Бирөөнүн личный нерсесин алба, колуң сындырам, тура эмес жака баспа, бутуң сындырам дечи эле да. Бирок ошол нерсе туура экен да. Анан бизде эле анчамынча ушул атадан алган анчамынча таалим тарбия менен балдарыбызга дагы кичине кыр көрсөтүп айтып коебуз. Мына бул жакта болсо мындай, бул жакта болсо мындай, ак менен каранын айырмасын билишиңер керек депчи. Мындай кыла байлып эми сиз ошол пияз саткан базарыңызды көрбөйлү, кандай дейсиз? Пияз саткан базарды мейли көрөлү. Казакстанга кирип чыгайлы. Анда Казакстанга границадан кирип кетебиз. Жүрүңүздөр, кеттик. Биз коңшу Талас областына, коңшу область Жамбыл областынын Тараш шаарында жүрөбүз. Дал ушул Тараш шаарында Кайрат мырза убагында балалыгында ушул жерде араба түртүп иштеген дедиңиз, э? Ал кезде бул жерде базар болчу. Негизи азыр мен таң калып атам, бул жерде деген аябай өнүгүп өсүп кеткен экен бул жагычы. Бул Шакистан деген базар экен, анын ортосунда жол болгон, андан кийин Зеленый деген базар бар эле да. Сиз иштеген базар Зеленый базар эле да. Ал жакта деген биз эмне кылчу элек? Баягы кооз карын терип келип сатчу элек да. Жанагы Таласта терип жүргөн кооз карындарыбыз. Таласта терип жүргөн кооз карындарды алып келип сатчу элек бул жерде. Анан кийин эми бул эфирден эгерде ошол баягы мурунку күндөрдү эстеген болсо, менин кошунанын балдары дагы, кошуналарым дагы аябай жакшы билет бул нерсеничи. Алып келип кооз карын сатчу элек. Анан кийин бул жерде деген ушу жүрүп ар кандай иштерде иштеп казак бордош достор менен, казак балдар менен дос болдум. Жана башка дагы балдар менен дос болуп бул жерден иш менен жүрүп, балек болуп жүрүп, анан бул жерден анандай казинаки дегенде жасаган балдар менен дагы иштешип калдык. Анан ошо менен жүрүп жүрүп, анан күндөрдүн бир күндөрүндө бул жерде кээ бирлер мынтип ойлоп калат да, мен тааныган саясатта жүргөнбү же мындай ишкерби? Жеке айрым досторум бар, мисалы менин турмушумду билбейт да, буга чейин кандай болгон, как будто бир асмандан түшүп калгандай элестетет да. Анан ушул эле базар иштегенбиз. Мен тачка түртүп иштегем убагында, тачка түрткөм. А ошол тачка түртүп иштеген эмгектерим, ошол кылган иштерим бүгүнкү күндө мен ошонун үзүрүн көрүп атам. Мен сыймыктанам. Мындай болуп калган да, мисалы кооз карын сезону бүтүп калат. Анан кооз карын сезону бүткөндө тачка түртүп калам. Ал нерсени менин жанымда жүргөн жакын досторум деле, айылдагы, же болбосо туугандарым деле билбесе керек менимчечи. Бул жаңылык болсо керек. Мен тачкада түртүп иштегем. Ошол кезекте эми жаш бала экенбиз, тачкамды жоготуп алган да күндөр болгон да.
Анан ушул жакта ыйлап өзүбүздүн мекен эмес да, баягы сурап кое тургандай, кайрыла тургандай, эч кимге кайрыла албайсың, ошондой күндөрдү баштан кечиргенбиз. Ал кезде мындай азыркыдай чек ара, биз азыр бул Жамбылга өтүп жатканда көзөмөлдөн өтүп казак кыргыз кароолчулар бизди карап Казакстанга өткөрдү. Ал кезде андай жок болчу. Ал кезде деген эми мындай, азыр мен келе атып, жолдо келе атып ушуну эстедим да, айтпайчы, жанагындай пазик сары автобустар бар эле, ошого тыгылып келчү элек да, тоогун сатчу эле, картошка пияздын алып келчү эле, ал жака деген айран сүтүн алып келип сатчу эле да бул жаккачы. Ошол автобус менен баарыбыз тапур тупур өтүп эле келчү элек. Анан мурун баягы азыр айтып аткандай, жана чек аралар боюнча, чек аралар деген жөнөкөй эле бир шлагбаум болчу, автобус келчү эле дагы мынтип көтөрүп койсо өтүп кетчү элек да, жакшы экен да. Азыр болсо баягы көзөмөлдөн өтүп текшерип тактап анан өткөрүп атпайбы. Ошол үчүн да деген эми абдан жакшы экен. Эми азыр эстеп ошо балалык күнгө бир барып келдим да. Ушул жерде жүргөндө ушул жерде бир кездерде базар эле, ушул жерде мен ушу аралап жүрчүмүн эле деп көз алдыңызга баары келип атса керек. Э бүт келди аябай, азыр келе атканда аябай мындай ойлонуп ошол күндө мындай ызаланып отурганым эске келди да. Азыр ушул Тараз шаарына кире берген жерде мен жөө кеткен ошол жакта квартирада бар болчу, ошонун баарын эске салдым да азырчы аябай. Анан ошонун баарын өзүм да тартып алдым, атайын дагы үйгө барганда да бир эстейин деп. Сиз үчүн бир аз болсо дагы ностальгия болду окшойт э бул Тараз шаарында жүргөнүбүз. Анда сапарыбызды кайра Кыргызстанды көздөй сапарлашыңыз. Кыргызстанга кетели. Кеттик. Ошондо сиздин менин мектебим, окуган мектебиңиз Казакстандан Жамбылдан өтө деле алыс эмес экен э мектеп? Ооба, бат эле жеттик окшойт. Ооба, 20 мүнөт 30 мүнөттө жетип калдык. Ооба, негизи катуу дайындап койдук окшойт. Негизи бул Байдулла Шамырбеков атындагы орто мектеби. Мына азыр өзүңөр көрүп тургандай боол жакта турган мектеп, бул эски мектеп да. Мисалы эски мектеп, бул жакта мен 1-2-3 класска чейин окудум, 4-5 класска чейин окудук. Бул жерде бир кабаттуу, эң бир кабаттуу имарат мына бул жердечи. Бул эски мектепте канча бир жыл болуп кетти. А бул кийин чоң класс болгондо бул мектепке кирдик да. Бул мектеп финский мектеп, 1971 жылы ишке берилген экен. Эски мектептер азыр экөө тең имараттары иштеп жатабы ушул учурда, же булар жабылып калганбы азыр? Булар азыр жабылып калса керек. Менимчечи мына мен айтып кетейинчи, ушул эмеден эфирден пайдаланып деген учурунда ушул мектепке кышында бир келип калдым да, келип калсам айрым биздин тургундар айтып калды: Кайрат, эми сен дагы теле жаатында жүрүп атасың, окууну бүтүп кийин келип калдың. Кийин баягы иштеримди кылып, ооба, телеканалда иштеп калгандан кийин айрым тургундар кайрылып калды да: Кайрат, ушу сенин дагы бир салымың болуп калар, биздин мектеп болбой калды, жаңы мектеп түшпөсө кандай кылабыз деди эле. Мен баягы өзүмдүн баягы сезимим, ушул элим деп согот, жүрөгүм элим деп согот, жерим деп согот дегендей патриоттук сезим менен келдим, эч бир ойдо жок. Анан бир камераны алып алганбыз, анан келип эле баягы эле бул жерден келсем эле 4 эле класс иштейт экен да, 4 класс иштейт экен. 4 класстын ошо биология кабинетинде окушат экен балдарчы. Эми эшикти ачсам ушунча эле ачылат экен да эшикчи. Анан өзүм уялдым да, өзүм уялдым, ушул 4 класста ушунча 300 ашык бала кантип окуп атат деп. Анан ушул биздин айыл өкмөт, анда Канат деген байке эле, ал кишини да көзөтүп кетиптир, аты кайрылуу болсун. Ошол кишининге байланышсам, ал киши айтып калды: Кайрат, биз ошол жылы Кара Бура районунан ушул биринчи орунду алдык эле, Кара Бура району баягы райондор арасындачы. Анан ушуну көрсөтпөй турсаң жакшы болот эле деп суранды да. Анан тилекке каршы баягы бул бир эле менин көйгөйүм эмес, бул бүтүндөй биздин айылыбыздын көйгөйү, окуучулардын көйгөйү болуп атпайбы? Анан жок байке, мен эми айта берейин, тарта берейин деп, анан ушул жерден айрым тургундар менен биргеликте бул жанагы тешилип калган полдорун тартып, бүт материалдардын баарын чогултуп өзүм дайындап, аким менен да байланышып телефон аркылуучу. Анан айрым ушул биздин жергиликтүү депутаттарга да кайрылдым, баягы эгерде мындай чоңураак бир деңгээлде тиешелүү өкмөт өкүлдөрүнө же президентке чейин кайрылуу болсо келип берип койгула деп, мен ошол материалды алып алып жогорку кеңешке алып бардым. Анан Бишкекке алып бардым. Бишкекке алып баргандан кийин жогорку кеңеште анда деген республика партиясынан Бокоев Кенжебек Сатымкулович деген депутат бар эле, азыр ал киши иштебейт. Ошол кишиге кайрылдым, ал киши деле биздин шагыбызды сындырган жок. Ошол биздин материалды алып, ошол парламенттеги депутаттарга, ошол жактагы спикер болуп турган Дастан Жумабеков Артисбекович агабызга дагы ушу сунуш берген экен. Ошол биз кичине болсо да түрткү болуп калдык да, мен түрткү болуп калдык да мындай жаңы мектептин салынышына. Жаңы мектептин салынышына. Бирок эми бул мектепке имаратына фундаментин куюп бербесек дагы, дубалын тургузуп, крышасын жаап,
Башка кылып бербесек дагы ушул мектептин ушул жакка келип салынып калышына эң алгачкы түрткү берген адам катары мен эсептейм да өзүмдүчү. Анткени ушул биздин бир активдүү жаштардан Норусбек деген жигит бар, ушул биздин айылдан жаш жигит. Ошол анан мен Кайрат деген эми классташ балабыз бар, ал жигитти чакырдым. Анан биздин аксакалдар кеңешинин, республикалык аксакалдар кеңешинин төрагасы бар, Шадыбеков Төлөпбек аксакал. Ушул жерден болот. Ошол аксакал чакырдым, анан кабар агентствого бардык дагы баарыбыз АКПРСтен маалымат бердик. Мына мен материал алып келдим. Бүгүнкү күндө биздин азыр 300дөн ашык окуучубуз, мынакей азыр деген 4 класста окуп атыптыр. Полдору тешик, мектеп суук, 71 жылы уже бул мөөнөттөн өтүп кеткен деп мына азыр деле көрсөңөр болот. Анан сыймыктанам. Мына азыр жаркыраган чоң мектеп салынып, биздин бүгүнкү күндөгү келечек муун балдарыбыз окуп аткан экен. Бул мектеп салганына канча жыл болуп калды? Бул мектептин салганына бир 3-4 жыл болуп калды, Кудай буйруса. Жакшы сыймыктанам. Абдан жакшы. Мына ушул жерден тарбияла, ушул жерден билим алдык. Ушул жерде окудук, классташтар менен ушул жерден ойнодук, күлдүк, жыргадык дегенде чогуу жүрдүк. Классташ балдар менен кечинде чыгабыз. Баягы мектептен кийин чыгабыз да. Кызыктуу окуя айтып берип коеюн. Анан Коонурдайбыз. Коонурдаганга барабыз. Коонурдаганга барабыз. Кармалган күндөр болду. Бышпагандарын терип жеген күндөр болду, ичибиз ооруган күндөр болду. Балалык күн да эми, балалык кескенде. Ошентип күндү өткөрдүк. Мындай кылбайлы Кайрат мырзайым, ушул мектептен билим алдым, ушул жерден алгачкы тамганы таанып, ушул жерден борборго аттангам дедиңиз. Сиздин мугалимиңизден сурайлы. Негизи мен мугалимдерим мындай болгондо, биринчи класстан баштап окуткан Россия деген эжекебиз бар эле. Ал эжекебиз азыр бар, Кудай буйруса. Бизди АБ деп окутту да, анан кымбат эжекебиз бар. Нурия эжекебиз бар, алар Б класста окуткан эжекелер да, бирок баардык эле бизди окутту. Директор агайыбыз, Ташен агайыбыз болчу. Анан эми баягы кээ биринде мектептен деле мындай, мен аябайтым эле жакшы окуп жердим деп айта албайм. Калып калган күндөр болду, айрым бир себептер менен келбей алган күндөр болду. Мисалычы, үйдө улуу баласыз. Улуу баласымын. Виртуалдарды багыш керек болот. Аны деген эми кээ бирлер ошол кезекте түшүнө билди, кээде түшүнө билген жок. Түшүнсө дагы түшүнгүсү келбегендер болду. Бирок ошол кезекте мен кандайдыр бир кыйынчылык болсо дагы, мектепке мындай бир себепсиз келбей калсам дагы, мени түртмөлөп окуткан бүгүнкү күндө ошол биздин директорубуз болгон, ошол учурдагы Ташен агайыбызга, ошондой эле Россия эжекеме, кымбат эжекеге, Нурия эжекебизге терең ыраазычылык билдирем. Мына бүгүн бар ал кишилерчи. Анан эми алар деле ошол мүмкүн баягы саяпкер, күчтүү саяпкер агайлар, эжекелер болуш керек деп ойлойм да. Ошол эжекелердин бирөөсүнөн азыр маек ала алабыз айылда. Болот. Бирөөсүн алып көрөйлү анда. Болот. Жүрүңүз. Андан кийин сиздин ошол эмгек жолуңузга аттанган мектебиңизге баралы. Ооба. Ага чейин сиздин биринчи мугалимиңизге баралы. Жарайт. Мына эжеке келет атпайбы? Сиздин мугалимиңиз. Саламатсызбы эжеке, кандайсыз? Саламатсыңар. Ойчан, кандайсыз? Саламатсызбы? Айылыңыздарга келип калдык. Кайрат мырза жөнүндө көрсөтүп тартып атканбыз. Анан жаңы эле ушул мектебиңиздердин алдында ушул эстеп Кайрат мырза балалык кездерин, анан сурап атканбыз. Кайрат мырза мектепте окуганда кандай окуучу эле? Рахмат. Кайрат, ошо мен кичинекейинен билем. Мондай кезинен ошо кезде эле зээндүү болчу. Биз үйүн арып калсак да саламдашып ушундай эме бала эле да. Анан мектепте окуганда болор бала деп билинет го башынан эле. Кайратыбыз активист болчу, мындай көркөм чыгармачылык болобу, жанагындай адабий бир иш чаралар болобу, дайыма ушуп алабыз, жаныбызда жүрчү. Өзү да өңдү түстүү жаштакай бала эле. Эми да келечектен ушу ишенебиз, дагы да бир жакшы жигиттерге жетишсин. Эмне дейик, айылыбызды дагы өркүнөтүп өсүүдө ушундай балдар бизге керек. Анткени кичинекей айылбыз да. Рахмат. Анан балдар болуп депутат болсун, жакшы көп жигиттер жетсин. Эми мен дагы сиз толкунданып атасыз азыр окуучуңуздун ийгиликтерин айткан. Анан Манас боюнча мен көп өзүм тилчи болгондуктан Манас боюнча көп эмелерди уюштурчумун. Ошондо бул балама көп жардам берчи. Жана жазалгалоодо Манасты да айтчы, көркөм адабиятты да билчи, башка предметтерди да жакшы билчи. Биз сыймыктанабыз Кайрат уулусу менен. Рахмат. Ушу сиздердин баягы 4
түрткүңүздөр менен сиздердин ошо берген билимиңиздер менен кичи болсо да бүгүн ийгилик таап атабыз. Мен абдан кубанычтамын. Азырда ушул журналисттерге мен өзүмдүн баягы болгон баштоо окуянын баарын айтып бердим. Айрым баягы мектепке келбей алгандарды айтып аттык, башкаларды айтып аттык. Эми баягы балалык кездер кандай болот экен да? Бирок баягы ишенимди көрсөткөн эже агайларга дагы бир жолу терең ырахмат билдирем. Жана да айтып кеттим эле. Эжеке, сизге дагы рахмат. Ишиңизге ийгилик каалайбыз анда сиздин. Сизге да чоң рахмат. Ушу биздин балабызды элге таанытып атканыңарга кайрат. Рахмат. Аман бол, ий билең менен. Негизи бактырсын, мен дагы бир жакшы көргөн эжекем бар эле да. Ал эжекем мени деген баягы жогорку чоң класска көчүп атканда ошол эжекенин колунда окуп калдык. Ал эжекебиздин аты Гүлбайыр эжеке. Гүлбайыр эжеке деген мен дайыма колдоп жүрчү эле. Анан мектептен калып калсам үйүм үчүн издеп келген эжеке эле да. Эми тилекке каршы ал эжекенин айылдан дагы таппадым, шаардан дагы байланыш телефондор болбогондуктан мындай ыраазычылык билдирип коюп туура көрдүм. Бактырсын, бул биздин айылыбыздын бала бакчасы. Кудай буйруса, мына балдар ушул жерден дагы келип тарбия алып атышат. Анан менин өзүм негизи биринчи классыман окуткан эжекем. Мына Раиса эжеке жанында турат, келе атат, э? Жолугубуз. Саламатсызбы эжеке? Кандай сиздики, жакшыбы? Саламатсызбы, кандай? Жакшы, саламатсызбы. Сиздин окуучуңуздун ийгиликтери жөнүндө көрсөтүү тартып жүргөнбүз. Анан окуучунун кандай окуучу экенин мугалими билет го, э? Сиз болгондо дагы алгачкы биринчи класста окуткан мугалим экенсиз. Окуучуңуз жөнүндө сизден сурайлы, кандай окуучу эле? Кайрат эми жакшы эле окуучу болгон. Жакшы эле десем дагы болбой албасын. Жакшы окуучу болчу. Өзү дилгир, ар нерсеге кызыккан бир жакшы бала болчу. Мунун келечегинен бир нерсе болоруна мен мындай ойлочум да, мындай көзүм жетчү. А бирок мынчалык болуп кетет деп мен чынын айттым. Айткан эмесмин, мынчалык болуп кетти деп ойлогон эмесмин, бирок Кайраттын мен ата-энеси абдан жакшы адамдар болушкан, балдарына жакшынакай тарбия беришкен, өздөрү дагы мектепте илбериңки мындай бир жакшы үлгүлүү балдардан болушкан. Мен эми башталгыч класста окуткам, анан калгандарын чоң класста окуп ошол жактан бүтүп кетти. Мына Кудай кааласа бул республикада жакшынакай орундарда иштеп эмгектенип аткан экен. Мен бир күнү телевизордон көрүп калдым бир ушундай передачада болуп атканын. Тургула, тургула деп балдардын баарын бияка тургузуп мынтип карап калдым. Мен окуучумун деп балдарга мактанып айтып аттым. Кийинки муундарга да бир үлгү болсун деп көрдүм. Мындай жакшы окусаңар, жакшы жүрүм турумда болсоңор, ишиңер ийгиликтүү болуп мынтип мынтип студияда, телевиденияга чыгып жакшы иштерди көрсөтө аласыңар деген өзүмдүн кичинекей неберелериме дагы айтып аттым. Кайраттын ишине ийгилик каалайм. Дайыма ден соолугу чың болсун. Бул иштеп аткан ишинин мындан ары дагы жакшы көрсөткүчтөргө жетишип, бала чакасы менен, ата энеси менен, эл журту менен сыймыктанып жүрүүсүнө мен чын жүрөктөн тилектешмин. Чоң рахмат. Эжеке, сизге да рахмат. Баягы жана айтып атпайсызбы тиги мен айткан эмес эле, бирок сезсе элем дегендейчи. Эми бул биринчисинен жараткан Кудайдын колдоосу, экинчисинен ошо сиздердин туура билим бергениңиздердин баягы үзүрү да. Үзүрү да. Мен миң мертеге сыймыктанам сиздер менен. Дайыма жүрөгүмдө жашаштар эжеке. Рахмат. Ден соолуктанысыздар, көп жашаңыздарчы. Мейли, рахмат. Аман болгула. Ишиңе ийгилик. Рахмат, рахмат. Жакшытырбыздар. Андан соң Кайрат Кыштообаев аксакалдар кеңешинин ардак грамотасы жана Чыңгыз Айтматов ордени менен сыйланды. Аксакалдар кеңеши деген уюм бар, ошонун чечими менен Кайратка ушул ордени тапшырып атабыз. Мына бул немеси? Документи. Аксакалдар кеңешинин айымдардын төрагасы Раиса эжебиз. Анан ошондой неме, анан биз ошондой эле биз бир айылдан болобуз. Анан жанагындай эжем айткандай 7-канал, 8-канал, анан коомдук иштерде МТУ болобу, райондун иши болобу, мэриянын иши болобу, президенттин иши болобу, өтө чоң программаларды, Манас жөнүндөгү программалар бар. Тарыхты тактайт турган сонун бүт республика боюнча кандай бир элдин башын бириктирип ушундай чоң программанын үстүндө иштеди да. Анан эми биздин айылда мектеп бир 10 жылдап бир аварийный списать эткен мектеп бар эле да. Ошону бул уюштуруп телевидениеден абдан КТГРдан неме кабардан чыгып ошондон кийин жылыш болуп жакшы ошол шаарга да Чыңгызтурукович бир 2 жолу барган биздин айылга. Анан эми ошого эжебиз менен биз акылдашып
ошол Чыңгыз Төрөгүш боюнча орденибиз бар, анан бир почеттун грамотабыз бар, анан бир атайы бир 10 чакты орденди персональный бир ушундай немелерди эжелер менен чогуу тапшырабыз. Андан Кайрат иним, ошо эжемдин айтканын баардыгы кабыл болсун. Сен али президенттин аппараты болуп баардык жерде сенсиз жанагындай курултайларга да барып тиги катышып атасың, мүчө болуп баардык Кыргызстанда боло турган иштердин баарында жүрөт да. Ошон үчүн Кайрат инибизге биз дагы күч кубат болсун, Чыңгыз Төрөгүштүн бул ордендери күч кубат болуп дем берип буюрса биздин ошо таластардын атынан анан кийин Кыргызстандын мындай таланттуу жигитине ийгиликтерди каалап ушуну мына эжем менен биз тапшырып койчубуз. Мен муну төшүңө кадайын эжем азыр. Рахмат. Болот, болот. Болот, болот. Ошо Чыңгыз Төрөкулович баштаган жолун улай бергиле. Бул Чыңгыз Айтматов атабыздын айткан сөздөрү, кылган эмгектери бир эле биздин туугандарыбызга эмес, бүтүндөй кыргыз жумурай журтубузга чоң бир тарых да булчу, чоң бир мындай кандай десем өмүрү өчпөй турган ийиз да бул жол да. Анан ошол кишинин айткан сөздөрү, чыгармалары бүгүнкү күндө мына 72 тилге которулуп дүйнөнү аралап жүрөт да. Биз сыймыктанабыз. Анан ошондой эле мына менин оң тарабымда турган Шадыбек Дөөлөтбек аксакалыбыз атабызга дагы терең ырасып билдирем. Бул киши дагы мынакей азыр өзүнүн кеп кеңештерин айтып аксакалдык ушундай бир жакшы мындай коомдук иштерде катышып жүрөт, бизге окшогон ушундай балдарды колдоп жүрөт. Анан ошондой эле мен Роза эжемдин жанында турганыма эле кубанычтамын, сыймыктанам. Анткени тарыхый инсандын бир тууганы да, алтыны да, мисалы бир биздин Кыргызстаныбыздынчы, Кыргызстандын куту Манас атабыздан кийин мисалы мындай да, анандай улут болуп түз жол салдык ааламга, тилин кыргыз, дилин кыргыз алгала, кымыз сунуп кондогон ар качан урмат сыйын тартуулаган дайыма дейт. Кайрат мырза, жогоруда сиз окуган айылга барып, сиз окуган мектепти көрдүк. Анан мугалимиңиз дагы айтып калды, Кайрат бул болор бала болчу, кыйын бала болчу деп сүйлөп бербеди. Анан кийин негизи эле ушундай айылдагы бир кыйын балдарды, активист балдарды айылга алып калгысы келет го. Анан бул азыр биз сиздин кооушуна айылга келип турабыз. Бул айылга келгенибиздин себеби да жөн эмес окшойт, э? Ооба. Негизи бул айыл жөндөө, бизде деген мисалы жөндөө бир, жөндөө эки деп койчу элек да. Бирок айыл өкмөтүбүз ушул жерде да. Анан бияка эмнеге келип калдык? Мен айта турган нерсем алгачкы менин ушул мамлекетке кызмат кылуу ишим ушул жерден башталган да. Ушул айылдан. Ушул айылдан башталган да, ушул мектептен башталган. Мынакей Оспонов атындагы орто мектебинен башталган. Себеби мен ал кезде жашмын. Мектепти жаңы бүткөн. Балачак, мектепти жаңы бүткөм. Ошол кезекте айылдан айрым аксакалдар келип, Кайрат, сенин кичине мындай эдирегиң бар окшойт, биздин айылда жаштардан мындай активдүү болуп айыл башчы болуп иштебейсиңби деп сунуш келди. Анан ал киши бирок мага деген бир ай, эки ай срок берди, ойлонуп көрчү балам депчи. Жогорку окуу жагын тапшыра элексиз? Жок, анда билим деле жок, башка деле жок. Анан эмнегедир эми баягы саяпкер деп коет го, баягы күлүктүн саяпкери болот, адамдын да сыртынан карап баа берген адамдар болот. Мен бирок ал аксакалдардын баарын сыйлайм азыр учурунда, буюрса баардыгынын көзү тирүү. Анан ошол кишинин сунушу менен мен атама бардым. Атамдын көзү тирүү эле, ата ушинтип мага деген айыл башчы болбойсуңбу деп атат. Мен өзүм негизи бала чагымдан баштап эле мындай орусча айтканда мечта да, мындай тилек, ушул бир жакшы бир ишти кылсам эл үчүн, мекен үчүн деген оюм бар эле. Анан атам айтты да, балам, баягы өзүңдүн өскөн жериң, айылың, бирок бул жерден деген эми шагың сынып калбасын, бирде деген улуу муун бар, орто кичи муун бар, сенин туугандарың бар, түшүнөбү түшүнбөйбү, эртең сенин баардык идеалдуу эмес кемчилигиң болуп калышы мүмкүн. Анан айтып койсо сенин шагың сынып калбасын кийинки келечегиңе деп мага бир терең кенен бир оюн билдирген да. Анан ошону мен башында туура эмес көрүп жүргөм, мага атам туура эмес айтып бут тозуп койду окшойт, баягы түшүнбөй калды окшойт деген эле ойдочу. Көрсө менин кадамымды мындай алыс жактан көрөйүн деп ойлосо керек атам, рахмат. Анан ошентип жүрүп күндөрдүн бир күндөрүндө Мусаева Анаркүл деген эжеке, мына ушул айылдын тургуну, ошол эжеке сунуш берип калды да мага. Ошол эжеке аябай жакшы эжеке эле көзөтүп кетти, Кайрат ушул жака иштеп бер, мектепке келип деп. Анан ушул мектепте бир жыл бою ушул мектепте кызмат кылып калдым. Алгачкы трудовой книжкам ачылып ушул жерде эми баягы өзүмдүн айлыгымды деле билбейм ошол кезекте, эми жаш баламын да.
Анан эжекелер менен коллективде катышып ушинтип иштеп калдым. Анан мен үчүн бул чоң сабак, чоң мага шык берди, түрткү берди, дагы мындай бир жакшы иштерге баягы барышыма. Анан ушул мектепте жүрүп, күндөрдүн бир күндөрүндө ушул район, биздин Карабы районунан. Бул мектепте ошондо кайсы предметтен сабак берип калдыңыз? Предмет дегенде бул жакта деген музыка сабагын. Баягы өзүм баягы ыр жазып койчу элем. Айла жүргөндө жазып калдым. Ыр жазып калчу элем, кичине мындай анча-мынча чыгармачылыкка жакын элем. Анан ошолго жакыныраак кылып баягы начальник класстарга дагы кичине анча-мынча эжеке баягы үйрөнүп бер. Ал кезде мугалим жетишпей жаткан окшойт. Мугалим жетишчү эмес эле, айлык менен эле аз болчу да. Анан ошого байланыштуу мен иштеп калдым да. Анан бир жагынан жараткан Кудай эме түрткү берди, ушул жактан үйрөнөсүң, кадамың башталат деп. Андан кийин эле райондук ошол маданият бөлүмүнөн атайын ошол жактан райондон бир комиссия келет, конкурс кылат. Карабыра районунан. Карабыра району боюнча келет дагы, анан ушул мектептен конкурс кылат. Анан конкурсу бир маданий иш чара болуп калат да. Ошол иш чарага катышып калабыз. Ошол жерден Гүлайша Чокунбаева деген эже бар эле, ал киши да көз өтүп кетти. Ошол райондук маданият бөлүмүнүн башчысы эле. Ошол эже эжекеге айтып кетти да, ушул балаңды мага бер, мен районго маданият бөлүмүн иштетейин, көркөм жетекчи кылайын депти да. Анан мен кечинде ушул жака кээрине жатып калчу элем. Анан мына азыр келдик го жолдочу, ошол жолдон мисалы биздин айылдан ушул жерге чейин 10 километр, 10 километр машина жок болсо жөө келчү элем. Кээ биринде ошол үйдө тирлик болуп калса мен жөө кетип калчу элем да. Бирок ошондон кичине баягы Анаркүл эжекебиздин боору ооруп, кээ биринде үйүндө мени баласындай кылып караганда, эми жараткан Кудайым бейишинен орун берсин ошол кишилергечи. Ошолордун баягы таалим тарбиясы, ошолордун түрткүсүнөн бүгүнкү күндө ийгилик жаратып атабыз да. Анан ошентип Кудайга шүгүр баягы маданият бөлүмүнө ошол мен кечинде үйгө барып калсам ушинтип сага сунуш болуп атат. Кайрат, кандай дейсиң деп биринчи менин оюмду байкады да. Эжеге сурап эжекечи, анан баягы көңүл ооруп калабы же дагы башка бир ой болуп калабы деп. Анан өзүңүз кандай дейсиз деп кайра өзүнө суроо берсем, сен өзө турган жигитсиң, сен бар деди. Анан менин бияктан деген баягы документтерим баарын өздөрү тактап талдап бүтүрүп мени районго жөнөтүштү. Райондун маданият бөлүмүнүн көркөм жетекчиси болуп аякта иштеп калдым. Аяктан дагы ошол 18 коллективдин ичинде атайын ушул район Талас областы боюнча ушундай бир программаларды, долбоорлорду негиздеп, ошондо эле баягы мен изденүүм бар экен да, баягы мени көбүнчө эле мындай идеячылсың, анан мындай жаратман иштерди жасай бересиң, өзүңдүн баягы идеяңды чыгарып эметип деп көптөр айтат да. Анан ошондо эле башталган экен да меники. Ошол жерден анан баягы бир долбоорубуздун алкагында баягы жерден топту алып чыгып, ар бир айылга, айылык бөттөргө барып концертин уюштуруп берип ушинтип жүрдүм. Анан ал жактан деген ошол жүргөн кезде эме болуп калды да, тиги окууга тапшырып калдым. Анан ушул биздин Карабыр районунда юридикалык академиянын филиалы бар эле, ошол жака тапшырып калдым. Анан кандайдыр бир баягы атам дагы бул дүйнөдөн кош айтып көз өтүп кетти. Андан кийин баягы ал жакка дагы көңүлүм болбоду, башка жакка да көңүлүм болбоду. Бирок баягы атамдын айткан акыл насааты акылыма келди дагы. Баягы өссөң балам, алыстан өссөң болот, сырттан өз иштесең болот деген сөзүнө баягы шыктандым дагы шаарды көздөй кеттим. Бишкекке кеттим. Анан бүгүн мынакей ошол ишимдин жыйынтыгы менен көптөгөн долбоорлорду негиздеп чыктым. Баргандан кийин телеканалдарда кызматта, ЛТРда иштедим, 7-каналда иштедим, 8-каналдын жетекчиси болуп иштедим бир жыл. Анын ортосунда деген Казакстанда Түркістан деген шаар бар. Ошол Түркістан шаары азыр укмуш шаар болду азыр. Ошол шаарда Алтын Булак деген базар ачылган. Ошол базардын Кыргызстандын өкүлү болуп барып иштеп келдим. Анан тышкаркысы бүгүнкү күнгө чейин өнөр жай тармагында иштеген ишкерлерге Алтын ине деген номинацияны негиздеп алып чыккам. Азыр 14 жылдан бери ошол тармактагы жүздөгөн кишилерге бүгүн номинация берип ошондой иш чараны өткөрүп келе жатабыз. Ошондой эле Талант сыры деген долбоорун ЛТР телеканалы менен биргеликте иштеп чыгып, ошол долбоорун алкагында бүгүнкү күндө жылдыз болуп аткан айрым жылдыздарды ошол менин долбоорум аркылуу чыгарып келдик да. Анан азыр сыймыктаным. Дарыгерлер боюнча дагы бир дарыгерлер боюнча дагы мен мындай деп айтат элем да, негизи эле улуттун ден соолугу бекем, билими терең болсо ошол мамлекеттин келечеги кең болот. Анан мен негизи эле ошол мугалимдерге, дарыгерлерге жана экономика салым кошуп аткан тигүү тармагына көп маани бердим да. Анан дарыгерлердин ошондой долбоорду ачтым, баягы дарыгер плюс деген долбоорду ачтым, теле долбоорду ачтым дагы. Ошол дарыгерлерге дагы Алтын ине деген номинация, анткени алардын дагы баягы эмгектери бар. Ине менен көбүнчө баягы иш алып барышат, ошого дагы чогуу баягы Алтын ине деген номинацияны негиздеп чыктым.
Ага дагы бүгүнкү күндө мына 7 жылга айланып баратат. Мен деген дарыгерлер ошол биздин эң биринчи номинант болгон аксакалдарыбыз ошол жана Сабыр Жумабеков, Артисбекович, ошол кишилер, Маматов Эркин деген хирург агаларыбыз бар, Шабыралиев Самудин деген агабыз бар, мисалы жана детский хирургтар. Жана башка деген толтура дарыгерлерге бүгүн биз ошондой татыктуу номинацияларды берип, алар менен жакын боло алдык да. Мен абдан сыймыктанам ушундай долбоорлор негиздеп. Андан тышкаркысы биз ошол жана айтып атканда эң биринчи шаарга барганда Ураным Манас, Элим Кыргыз деген долбоорду негиздеп чыктым. Ошол өчпө соттун алдында өткөргөм, ошонун баарынын архивтери бар бүгүнкү күндөчү. Ушундай долбоорлордун аркасында иштеп, ушундай ийгиликтер жаратып келтирдик да. Эртеден бери сиздин бала чагыңыз, сиздин ушул ишмердүүлүккө келип калган күндөрүңүздүн баарын сүйлөштүк. Эмнекедир үй бүлөңүз жөнүндө сүйлөшкөн жокпуз. Эми өзүңүздүн үй бүлөңүз жөнүндө сүйлөшөлү. Кировка сусактагы үчүн жеңинен сүйлөшпөйлүбү? Жарайт. Кетели анда Кировка сусактагы үчүн жакында бул жерге. Жарайт, жарайт, кет. Бир отолу сизге келгенде Талас облусун кыдырып алалы. Таластын кооз жерлерин баарын көрөлү. Жараткандан аманат кылып берген кыздарым, балдарым бар, Кудайга шүгүр, келинчегим бар. Албетте өзүм үйлөнгөнүм 24 жашымда үйлөнгөм. Кудай кут кылсын. Ошол балдарыма өмүр, ыйман, ден соолук тилейм. Атанын уулу, атанын кызы дегендей, ошолорго акыл эс тилейм. Кыргыз элинин керегине жараган инсандардан болсун деп тилек кылам жараткан Кудайдан. Анан эмне дейм? Мен бала кезде кыялданган нерселер ушул балдарыма дагы балдарым деле кыялданат болуш керек менимчечи анткени арасында чыгармачылык аралашып кеткенине сүрөт тарткан кызым бар мисалы видео монтаж кылып жиберген кызым бар спортко кызыгып кеткен балдарым бар мындай карап баардыгын ар биринин өзүнө жараша мындай эме бер дейт го мындай подача бер деп коет го жашоодо биз ошо өзүнө жараша байкап келатам да анан эртеңки күнү мисалы келечекте ошол менин балдарым кыздарым ата сиз деген саясатта дагы маданиятта дагы тиги бизнесте дагы досторуңуз көп экен кыргыздын чыгаан белдүү инсандары менен убагында дос болгон экенсиз анан эмне себептен боюгу тиги кыргызстаныбыздын келечеги моунтип аксап калды деп дагы эле айта бербесин деп ушундай бир ичимен мындай кандай десем мындай бир тилек кылам да кудайым буюрса ошо менин бала чакам чоңойгуча небере көрүшө кудайым буюрса ушул кыргызстаныбыздын келечеги кең болуп мына сыртка кетип калган мекендештерибиз ошондой эле башка улуттун өкүлдөрү ушу кудай буюрса ушул кыргызстанга баралычы деген бир зар күн зардаган күндөрү болсо экен деп тилек кылам да кыргызстандын четинде чет өлкөлөрдө жүргөндөр кайтып келип кыргызстаныбызга өзүбүздүн өлкөбүздө иштесин дейт экенсиз ооба мындай да мисалы деген бүгүн баркын билбеген адамдар эртең кудай буюрса ошолор деген мындай зарыгып ушу чиркин ай ушул бир кыргызстандын суусун ичип келсе мына кереметтүү азыр бул азыр мисалы кара буранын сусактагычы да убагында деген суусу жок жана башка деген көйгөйлүү маселени айтып аткан да а бүгүнкү күндө деген биз мындай да үйдө деле мисалы бала чакан жанында отурганда тамак үстүндө отурганда дагы жакшы нерсени сүйлөшүш керек экен пенденин оозундагы сөз кудайдын кулагында дейт да жакшы ниет кылсаң жакшы нерсе болот экен да жаман нерседен алыс болушубуз керек экен мына жакшы нерсени айтып аттык элек кудайга шүгүр мен сыймыктанам биздин районубузда мындай сактагычында бүгүнкү күндө ГЭС ачылып мындай электр энергиясы менен камсыздап атканына дагы бул кубанычтуу кабар да эртең уже биздин кыргызстаныбыздын келечеги бар экендигине мен мындай шыктанып ыктанып сүйүнөм жана сөзүңүздүн башында айтып калдыңыз мен үйдө эң улуу баламын деп анан сиз үйдө улуу баласыз атаңыздын көзөткөндөн кийин түйшүктүн баары сизде калган да анан сиз бишкекке аттанып кеткенден кийин артыңызда калган бир туугандарыңыздын тагдыры эмне болду алар ал учурда канат кагып өз алдынча мындай оокат кылганга жарап калышты беле жок андай болгон жок мен азыр ошол бир туугандарым ушул артында турган суунун өмүрүндө өмүр тилейм ал кыйынчылыкты баарыбыз баштан кечирдик эми атабыз эрте өтүп кеткенине байланыштуу турмуштун анча мынча баягы ызык суусун көрдүк дегендей бирок мен ошол бала кезде үйдүн улуусу болгондон кийин баягы сыртка кетип калгандан кийин мен баягы
мындай материалдык жардам бере албасам дагы жүрөгүмдөн, ниетимден ошол бир туугандарым ден соолукта болсо экен, ушулар бир кырсыкка учурап калбаса экен, аман болсо экен деген ниетте жүрдүм да. Эми азыр Кудайга шүгүр, азыр Кудайга шүгүр, очор бачар менин бир туугандарым. Кудайым эң негизгиси айтам, ден соолук берсин. Мына ар биринин өзүнүн үй бүлөлүк үй бүлө түзүп курушту, өздөрүнө иш менен камсыздашты, бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр жетпей атат деген нерсе жок, шүгүр. Анан эми азыр эми айрымдарына себеп болуп калдым эми, Кудайга шүгүр. Баягы колумдан келишинче ата орун ата дейт, бул милдет болгондон кийин эми ал аткарыш керек да. Анан мен өзүм негизи боорукермин да, боорукермин, анан ишенчекмин, өзүмдө болбосо дагы бергим келе берет. Урматтуу көрүүчүлөр, биз эртеден бери ушул маекте иштеп жаткан азыр Кайрат мырзанын апасынын жанында турабыз. Эжеке, ушул Кайрат мырза айтып калды, атабыздан эрте айрылдык деп. Анан атасынан эрте айрылып, уулуңузга ошо кичинекей кезинде эле түйшүк мойнуна илингенине ошол кезде ичиңиз ачышса керек э. Баягы эрте калса дагы адамдын деген турмуш башына салбасын дейт, башына салса эле жок, баардыгына көнөт экенсиң. Эң улуу балам болгондон кийин бул балам деген ысык суугума күйгөн бала болду. Кудай иши кылса түйүн айтсын, атасын арбагы колдосун, чоң атасын, чоң апаларын, арбактарын колдоп жүрө берсин. Ушул артында калган беш бир тууганын кошо сүйрөп ар бирин турмуш жолуна салды. Кудайга шүгүр, миң бете шүгүрчүлүк кылам. Үйлөндүрдү, жайландырды, кыздарды ордо ордуна берип, ошолордун түйшүктөрүн баарын тең бөлүштү. Эмне дейм, иши кылса өркүндөй берсин деп балама дуа кылам. Беш маал намаз окуганда дуамды ушу балама арнап эметем. Калганда деле эметем, бирок бул ата ордуна ата болуп калгандан кийин көбүрөөк эми ушул бел байлап алгам. Ушул жакшылык жамандык болсо ушу мен акыл кеңеш ушундан сурайм. Бул байкуштун өзүнүкү эле жаш кезинде эле ушундай түйшүкчүл бала болчу да. Үчүнчү класстан баштап ыр жазчу. Үйдө деген сакталган көп нерселер бар да, бул ыр жазып мындай аракети көп болчу да, күчтүү болчу. Бирок ушундай мындай өнөм өзө турган баланын таланты башкача болот экен да. Мен өзүм сездим да. Бирок Кудайга шүгүр, шүгүр. Ушул өзүнүн эмесин, кандай десем, балалык эмесин ата энеге аткарганына, мындай аткарып атканына мен ыраазычылык кылам баламачы. Ооба, эжеке айтып калбатсы, кичинекей кезинде эле мындай жүрөгүм сезчи, кийин бир чоң инсан, бир республикага кереги жараган инсан болот экен сезчийм деп калдыңыз э. Ошол кайсыл учурда байкап калдыңыз жүргөндө, ушул буюрса бир элге кереги жараган инсан болот экенмин деп? Ошо мен сегизинчи класс бүтүп атканда ушул ким деген Ташен агай деген ушу элдин баарын тең училищага айдап аткан кезде, баягы окуп окубаган балдар училищага атканда, ошондо ушул баламды ошол киши алып калган да, ошол агай азыр да бар да, Ташен агай деген. Ошо баламды тогуз онунчу классты ушул айылдан бүттү. Бүткөндөн кийин буну колдогондору жакшы болду да. Бул мектепке, Жоон Төөн мектебине иштеп кетти, буну колдоп бушака алып кетти. Андан кетип Кировканын дом культурасына кетти. Ошондон кайра конкурс жарыяланганбы билбейм, эми баламдын эмесине ушу Бишкекке кетти да. Ошол ЛТР телеканалынан бунун немеси өстү да. Эми ошондон ары улап кетти. Анан бирок өзү негизи бала кезде эле кыял ушундай болчу да. Уулуңуз азыр, уулуңуздан тышкары дагы беш балаңыз бар э. Кайрат мырза алтынчы балаңыз, эң улуусу. Эң улуу. Анан кыргызда дайыма эле апа, апасы, ата эне кичүү баланын жанында калып калат го. Бирок сиз эмнегедир Кайрат мырзанын жанында, Кайрат мырзанын үй бүлөсү менен жашоону чечкен экенсиз. Башта жакшы жаманды башыман өткөн нерсеге баягы атасы жок болгону көбүрөөк мени жөлөк таяк кылды да баламчы. Анан эми ошого мындай боор тартып калдым да. Эми булар деле ошондой эле, бирдей эле. Баардык балдарыңыз бирдей? Бирдей, бирок бул башкачараак. Анан жашырбайм деле да. Анан баягы эмнен болсо дагы проблеманы чечип бере алат да. Биз азыр Кайрат мырзанын иниси Бекзаттын жанында турабыз. Бекзат, ушул агаңыз жөнүндө айтып берсеңиз, кандай инсан? Агам болгондо эми үйдүн улуусу биринчиден. Ушул алты бир тууганын улуусу. Анан ушу атабыздын өткөн 2006 өтүп кеткен кызы болуп, анан ушу атам өткөндөн бери биздин атабыздын ордуна ата болуп келатат. Алты бир тууган улуусу, төрт бала, эки кызбыз. Ушу баарыбызды жолго салган,
жаштар тумуш көргөн, ошо балдардын баарын үйлөнтүп, айлантып, ошо үйлө кылып аткан, Кудай буйруса, иш баягы иш табып аткан, жол көрсөткөн, ата болуп барысып ушинтип эме кылып атат. Жолдоп, жолусу салып, барысы өзүн жолуса салып десек жаңылбайм мен, Кудай буйруса. Барысы өз семьясы бар, барысы өз менен өз үстүбүз аз, Кудай буйруса. Мындай айтканда бир чоң атамдын милдетинен аябай өйдө кылып бизди аткарып берди десем жаңылбайм. Себеп дегенде эки карындашым турмуш көрдү, узатты. Андан кийин мына инилерсин биздин барысы үйлөнүптү, жайлантты. Барысын өз үстүн баягы жолубузга салып, ушу атамдын ата болуп жол көрсөттү бизге. Ошо эми ошо мындай айтканда апам жалгызыратпай, апама жардам болуп, оң бут сол бут дегендей баягы колуна кол, бутуна бут болуп бизди ушул даражага жеткизди. Биз рахмат, ыраазыбыз акебизге. Кудай буйруса жакшы килте жетип атат, Кудай кааласа. Жакшы ойлор бар. Жакшы жакшы ушу Кыргызстанга баягы салым кошом, тарыхка калам деген жакшы килтерге бизди жаратып атат азыр. Баягы көп менен иштешип, көп нерсени баягы неме кылышып, артынан бизди колдон келсе бизди ушу артын колдоп келе атабыз, Кудай буйруса. Колдойбуз акебизди. Кайрат Кыштообаев Мурас Ордо конушунун коомдук бирикмесинин төрагасы болуп турган кезде аталган аймактагы Таштанды полигонунун жабуулуусун демилгелегендердин бири экенин айтат. Негизи мен өзүм жанагындай буга чейин дагы суроо жооптор болду, анан өзүм дагы анчамынча иштеримди кошумчалап кетейинчи. Жараткан Кудайдын буйругу менен Мурас Ордо конушуна келип, ал конушунан деген коомдук бирикме түзүп, коомдук бирикменин төрагасы болдум. Андан тышкаркысы баягы элдик курултай болду, биринчи элдик курултайдын делегаты болдум, экинчи элдик курултайдын делегаты болдум, улуттук кеңештин өкүлү болдум. Албетте бирин жараткан Кудайга терең ыраазычылык билдирем. Ошондой эле мени колдоп ошол деңгээлге жеткирген жалпы менин колдоочуларыма, мекендештерге терең ыраазычылык билдирем. Ошонун баягы илеби менен жакшыга жанассаң жетесиң мураска, жаманга жанассаң каласың уятка дегендей, ошонун илеби менен азыркы айтып аткан темабыз мынул Таштанды полигону боюнча айтат элем. Азыр биз Таштанды полигонунун башында турабыз, мына кире бериш жеринде турабыз. Буга чейин деле ушундай вестери башкалар бар болчу, негизичи кирип келатканда, бирок тилекке каршы коргондолбой, баягы жыттары базылбай, токтобой, аябай баймабай элди кыйнады эле да бул жактачы. Анан эми ошол курултайдын делегаты болгондо, ошол биздин биринчи май районунда, бияктачы Бишкек шаарынын биринчи май районуна караштуу ушул маселени көтөргөнбүз да. Анан биз атайын ушул биздин 16 МТ-дан 6 делегат аракетибизди көрүп колубуздан келишинче тиешелүү өлкөт өкүлдөрүнө, президентибизге жетсин деп ошол элдик курултайда көтөрүлгөн маселе болчу. Бирок ага чейин ушул жактын тургундары ушул полигонго кирип аткан жерден атайын митинг уюштуруп, бул жактын түтүнүнөн тажадык, башкасынан тажадык, жытынан тажат деген митингке келип катышып калып, ошол жерден атайын комиссия түзүп, анда деген Нурдан Орунтаев вице мэр болчу, ошол жигит менен биргеликте комиссияда болуп калдык. 6 киши БЗП деген группа түзүлдү. Ошол группанын негизинде бир жыл, бир жарым жылдын ичинде мына азыр өзүңөр көргөндөй бүт свалканын тегерегинин баары курчалып, ичиндеги бул жактын баары захват боло алынган жерлер экен да, ичиндеги айрым мыйзамсыз курулуп кеткен курулуштардын баарын тазалап алып, баягы эч кимди баягындай кандай десем мындай жапа чектирбей, капа кылбай, жарандардын баардыгына мындай жакшы мамиле кылышып, анан кийин бул свалканын түтүнүн да жабылды бүгүнкү күндө. Анан кече жакында ушул жанагы свалкага атайын иштетип чыгуучу бир завод курулду да, башталып атпайбы курулуш иштери? Ошонун ачылышына да официально чакыруу болду, келдик. Мен абдан кубанычтамын, Кыргызстан мына ушинтип өнүгөт. Азыр мынакей жыттары деле жок менимче, эми анчамынча баягы 30 жылдан бери чогулуп келген нерсени бир күндө жок кылып коюш кыйын нерсе да. Анан мына коргондолуп, коопсуздук жагы каралып, момундай таразаларды коюп, баардыгы мыйзам чегинде аткарылып, жаңы Таштан иштеп чыга турган заводубуз курулуп атканына мен абдан кубанычтамын. Ошондой эле ушунун тегерегинде жайгашкан конуштардын баягы мыйзамдуулугу боюнча президент мунапыс чыгарган да, ошол мунапыстын негизинде бүгүн тек паспорт берип, документке анчамынча социалдык көйгөйлөрдү чече албай аткан биздин мекендештер бүгүн чечип калды. Мен абдан кубанычтамын. Биз азыр Манас Ордо этнографиялык комплексине келип, Караул чокусуна чыкканда жатабыз. Дал ошол чокудан маегибиздин калган бөлүгүн улантабыз. Айла
айланайын жараткан, бир өзүңө сыйынабыз, бир өзүңө кайрылып тиленебиз. А тилемек бизден болсун, жалгамак өзүңөн болсун. Өзүңдүн куттарыган касиет жалгаган Айкөл Манас атанын ордосунан олуялуу жерден жамы журтка элге бата кылдык. Оо айланайын, кыргыз эли улуу эл элек, ынтымактуу эл болойлук, биримдиктүү эл болойлук. Ак сакалыбыз нарк кармаган, олуя тете болгон, теңдешсиз касиетке ээ болгон адамдар болсун. Байбичелерибиз барктуу мээрман элдер болсун, жаштарыбыз абирдүү, ымандуу болсо экен. Оо айланайын, ажообуз калыс адилеттүү эл менен бир болгон, бирге күч болгон Айкөл Манас атадай ыйык болсун. Аж жакыраткан Алла Таала тилегенибиз, жазыбыз жаандуу болсун, жайыбыз аптаптуу болсун, көзүбүз мол түшүмдүү берекелүү болсун, көзүбүз кайрадан, тышыбыз кайрадан апакай кар жер бетин каптап, оо жашообуз улана берсин. Айткан тилек ак болсун, элге болгон бак болсун. Аминь. Мен бир жакшы чыгарма менен жыйынтыгым келип атат да. Биз кыргызбыз, кылымдарды карыткан. Эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Бүт дүйнөгө, бүт аламга кыргызды Бабам Манас улуу Чыңгыз тааныткан дейт. Эмнени айткым келет? Кул алып таптап куш кылып, курамалап журт кылып, кыргыз элибизди түптөп таштап кеткен ата бабабыздын эмгегин жерге таштабашыбыз керек. Бүгүнкү күндө мынакей биздин эгемендүүлүк алып берип, өз үстүн байырлатып, мындай чоң жерлерибиз менен 4 мезгили бар мекенибизди бизге аманат кылып таштап кетти. Аманатка кыянат кылбай, бүгүнкү күндө ар бир кыргыздын жараны мамлекет бизге эмне кылып атат дебей, ар бир жаран өзү ушул мамлекет үчүн эмне кылабыз деп ойлонуш керек бүгүнкү күндө. Бүгүн албетте эгемендүүлүк алгандан бери ар кандай талаш тартыштар болду, ар кандай кырдаалдар болду. Бирок биздин өлкөбүзгө, биздин улутубузга күйгөн бир гана өзүбүзбүз. Ошол нерсени биз унутпашыбыз керек. Биз бир эле Кыргызстанга эмес, бүтүндөй дүйнөнү таң калтыра турган, даңазалай турган бай баалыктарыбыз көп бүгүнкү күндө. Мына ошол нерселердин баардыгын ар бир кыргыз жараны өзүнүн кыргыз экендигин сезип мындай даңазалаш керек да менимче. Анан мен абдан кубанычтамын, бүгүнкү күндө мындай изденүү жолундабыз. Баягы кээ бирлер түшүнбөшү мүмкүн, мындай кандай десем, биз баягы урушуп талашып атабыз. Албетте технология өнүгүп атат, бири бирине сынай сын пикир айтышат. Ал сын пикир дагы бүгүнкү күндө таалим тарбия болуш керек да. Мындай кандай десем, изденүү, мына ошол кара менен актын айырмасын бүгүн биздин кыргыз элибиз үйрөнүп бараткан кези. Кудай буйруса, жакшы менен жаманды билип алсак, келечегибиздин жолун ачып алсак, буйруса баягы биздин Кыргызстандан кетип калган мекендештерибиз болобу же башка улут баягы улуттун өкүлдөрү болобу, ушу Кыргызстанга келгенге кудай буйруса мындай учуру келет. Карыз мырза, келечекте биз сизди эл өкүлү катары көрө алабызбы? Мен бул биринчи жараткан кудайдын буйругу менен болот. Эми биз баягы эгемендүүлүк алгандан бери ар кандай жолдор менен кызматка барганы бар, билими бары дагы, тажрыйбасы бары жогу дагы баргандар бар да. Бүгүнкү күндө деген бизге жаратман менеджер, күчтүү элге кызмат кылчу эл өкүлдөрү керек. Мен дагы өзүмдү кудай буйруса ушул эл өкүлү катары болуп мындай бир кызмат кылгым келет. Бул менин да балалык кезимдеги өзүмдүн бир кыялдарым, максаттарым кудай буйруса. Бирок мен барып бирөөдөн кызмат берип койчу же болбосо мага мындай нерсени кылып берип койчу деп суранган жигиттерден эмесмин да. Кудай буйруса ал өзүнүн буйругу, өзүнүн угуу менен келет. Мен муну ишенем. Бирок мен өзүм баягы өзүм үчүн сурабасам дагы
тегерек четиндеги айрым мисалы деген медицина тармагында, бизнес тармагында, чөйрөсүндө, саясат чөйрөсүндө жүргөн азыркы күндө досторум бар, тааныштарым бар, агаларым бар, эжелерим бар. Ошолордун да кызматка башына себеп болуп калдым. Сыймыктанам. Өзүм ойлойм, анткен деген Кыргызстандын келечеги биздин колдо. Биз эгер туура жолго түшүрүп, биз бүгүн туура иштер жүргүзбөсөк, эртеңки биздин келечек муундун жашоо тирчилиги бүдөмөк. Мен бала чакам, менин неберелерим келечекте мага таарынып өтпөш үчүн биз мындан кийинки келечекти биз келечек муунга туура жолго салып кетишибиз керек деп ойлойм. Мен ошондой кадамдар менен эгерде эл өкүл болуп калсам, иш алып барганга аракет жасайм. Карыз мырза, мына бир күн кечке сиздин айылыңызды, сиздин туулган жериңиз менен таанышып, сиз балалыгыңыз өткөн жерлер менен тааныштык, азыр ушундай Таластын дагы бир касиеттүү жеринде Кароол чокусунда турабыз. Убакыт деген кыска экен. Биз сиз менен дагы да көп бир 5-6 саат маектешип отурупсак дагы болот, бирок убакыт чектелүү. Сиз менен коштошолу. Рахмат. Мен дагы ушул силердин жалпы чыгармачылык жамаатыңарга терең ыраазычылык билдирем. Ишиңерде дайым ийгилик болсун. Ошол мени билбей жүргөн, ошол мени баягы сыртымдан бул жигит кандай экен деп сынап жүргөн айрым ага эжелерибиз, досторубуз Кудай буюрса силердин эфириңер аркылуу көрөт деп мен толук ишенем. Рахмат. Рахмат сизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз дагы бир инсандын бейнесин ачтык деп ойлойм. Касиеттүү Талас жергесиндеги көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Мен сиздер менен коштошом. Кийинки эфирден көрүшкөнчө амандыкта жолугушалы. Сак саламатта болуңуздар.